Жаңадан ишке кирген касапканада бардыгы тең аптекадагыдай таптаза, утка бахилогид, үстүбүзгө халат кийип, азыр ушул мал кандай сүйрөлөт, кандай устуканталат, ошол процессти чогуу көрмөкчүбүз. Каракол шаарында жаңы ачылган касапкана түрк технологиясы менен салынып, заман талабына толук жооп берет. Чынында бардык мал союу процесси толугу менен таза жүргүзүлүп, бардык иш-аракет автоматташтырылган техниканын жардамы менен болот. Азыр 18 адам туруктуу иштеп жатат. Келечекте жумушчулардын саны 150'den ашат. Ал үчүн касапканадагы бир нече шаймандарын ишке киргизиши керек. Бирок азыркы коюлган жабдыктар менен күнүнө 100'den ашык бодо мал, 500'ге жакын кой эчки сойгонго мүмкүнчүлүгү жетет. Бирок бизде станок малды адалдап бергенге дайындап берет да, бияка жыгып, бул өзүнчө адалдай турчу жер, бул кан дагы өзүнчө кетет. Анан үстүндө биздики лебедка бар. Адалдангандан кийин лебедкага илинип, биринчи линияга кошулат. Биринчи линияга кошулгандан кийин бул биздин биринчи платформа бар. Бул жактан жанакы баш, шыйрак өзүнчө бөлүнөт, анан териси бир аз эле ачылат. Бир аз ачылып эле, андан кийин негизги линияга кошулат. Bu birinci linyada, negizgi linyaya koşulat, konveyer deyip koyuldu. Ar bir platformada özünün kol cuvucu, bıçaklarda özünce tazılap durucu yerleri de var da. Atayın ısık su, aşparka deyip koyuz. Bayağı olan bıçaklar sayılıp durat. Koldorun cuvup taza su, taza cuvup attı. Anan dünyalık talaplarına cevap verişi de yıkılıp kurganımızda bu et kombinatı. Bu platformalar toluğu menen, ava menen işteydi. Ava menen işteginde bu butka layıklaştırılganda mı o pedaller? Бияк ар бирөөсү ушинтип бут менен иштейт, колдор бош. Улам өйдө көтөрүлүп түшүп турат, өзүнүн ыңгайлуугуна жараша өзүнө ылайыкташтырып иштейт да. Анан бияктан толугу менен териси, бул барабан экинчи платформасы, толугу менен терисин сыйрып алып өзүнчө аркы бир комнатага алып кетет. Жакта бир комнатабыз бар. Өзүңүз да байкап тургандай, биякта бизде эт комбинат эки зонага бөлүнөт, бул основной линияда. Ушакта эки зона болот. Бул кызыл зона, бул бизге гир зона деп коебуз. Серый зона бул таза зона. Биякта иштеген жигиттер бияка өтпөйт. Жанакы эт териси сыйрылып бүттү деп атпайбызбы? Териси сыйрылып бүткөндөн кийин жанакы эт өзү таза да. Таза зонага киргенден баштап эле биякта уже өзүнчө жигиттер бул төш, бул платформа төштү ачып берет бычак менен. А бул аппарат толугу менен кесет. Ысык-көл жергесинде мындай заманбап ири касапкана абдан керек болуп турган. Буга чейин бир нече ирет куруу аракети көрүлгөн менен аягына чыккан эмес. Малдын союлушун келген кардар атайын орнотулган видео көзөмөл аркылуу же болбосо терезенин карап турат. Кааласа таразага тарткандан кийин эле базар баасы кандай болсо ошондой акчага сатып акчасын алып кете берсе болот. Жакын арада июндун ичинде биз Бишкекке ички экспортту кылалы деп пландаштырып атабыз. Жакын арада биздин фермерлер дагы түзмө-түз бизге эт өткөрүүгө мүмкүнчүлүгү болот. Кардар келди, этти, малды сойдук. Таразага келгенде эле кассадан түзмө-түз акчасын алат. Ошондой жеңилдиктерге жеткирели деп аракет кылып атабыз. Ошо баасы кандай болот? Баасы базар баасынан айырмасы болбойт. Базар баасы кандай болсо, базар коет азыркы күндө бааны. Ошол баа менен ылайыкташтырып беребиз. Толугу менен биз ич эттерин, терилерин, баш шыйрактарын, анан эттин өзүн кабыл алабыз. Кардар биякта малды алып келип эле акчалай эле кетет. Эч кандай оорчулук болбойт. Толугу менен жеңилдетүүгө аракет кылып атабыз бүгүнкү күндө. Бул жердеги жабдыктарды кызматкерлер бат эле өздөштүрүп, азыр күнүнө 20-30 бодо мал союлуп баштады. 18 киши бүгүнкү күндө иштеп атат. Негизи проект боюнча 154 кишиге орун түзүлгөн. Буюрса эми күчөп жакшы иштеп кетсек ошо 154 орунду толтурганга аракет кылабыз буюрса. Бул биздин түрк бир туугандар келип үйрөттү. Толугу менен бул апа оборудование менен кандай иштеш керек экенин. Бир жумача жүрдү, толугу менен үйрөттү, көрсөттү. Биз эми азыркы тапта профессионал катары иштеп калдык бүгүнкү күндө өзүңүздөр көргөндөй. Бул жерде иштеген аябай жеңил. Жалаң машинке менен иштелет. Эч нерсе оор нерсе көтөрбөйсүң. Белиң оорубайт. Бардыгы жеңил. Бардыгы станоктор менен иштелет. Буга чейин кандай шартта иштечүң? Буга чейин Бишкекте иштечүмүн мен. Кол менен жык-жык, кол менен соючук баарын чыгып, азыр бүт баары машинке менен иштелет. Эч нерсе көтөрбөйсүң. Бардыгы сонун. Айлык акысы жакшы, дайым жүрсө.
Жаңы ачылганына караганда мык азыр жакшы болуп келатат. Мал көптөн союлуп атат. Баары сонун. Облыс аймагындагы алдыңкы фермерлер билгендей, азыр малды асыроо анын этин заман талабына ылайык экспорттоо мезгили келип жетти. Буга мындай ишканалар өбөлгө гана болмокчу. Эжил Мезбек, Бакыт Шайымбетов, Ысык Көл облусу.